Амансыздарбы, аркайган Ала Тоонун жаштары! Ак тилек менен Ырысбай бүгүн эң сонун концерт баштады дейли. Ар убакта ушундай шаң менен коштолуп турсун деп тилейм. Биздин кыргыз жаштары, бүгүн жалпыңыздарга белгилүү болгондой, Ак Тилек Кулпейишев менен Ырыскелди Темирбек уулунун өзгөчө бир концертине күбө болгону турабыз. Азыр Улуттук Манас театрында оффлайн түрүндө болсо, арадан ай өтпөй жалпы интернет көрөрмандардын арасында онлайн түрдө болот. Ал эми бүгүнкү кечеге, айтыш кечесине куш келипсиздер. Абалтан бери адамзат эки экиден жуп болгон, жуп болгон жерге кут конгон дейт. Мынакей, Ак Тилек менен Ырыскелди дагы бири бирине жуп болуп, көкүрөгүнө кут толуп турган чагы. Бир кезде билсек, Токтосун Эстебес, Токтонаалы Ысмайыл, андан бери алып келсек, Элмирбек Жеңишбек аалы азамат устаттарыбыз эки экиден чыгып жүрсө, аркасында Жылдызбек турат, болот Кубат жана ошондой эле ушул жерде эки дос болуп турган Кутмен менен Нурсултан да турат. Анан ушулардын аркасында мынакей бүгүнкү күндө жаштардын демдүүсү, белдүүсү, ойлорду таап курч айткан калемпирси, мурч айткан Ак Тилек менен Ырыскелди досторуңуздар, балдарыңыздар. Келиңиздер анда эмесе, экөөнүн кечесине бери шатырата алакан чабалы. Бүгүнкү долбоор айтыш тайм. Бул жерде эки эле акын айтышат. Булар күчтүү акындар, андыктан мен булар менен айтышпайм. Эң башкысы, кыргыздын жаштары айта берсин, жамакты санаттуу улам, а мен болсо экөө ырдап жаткан кезде четте эле жөн эле карап турам. Анда эки акындын бүгүнкү кечесин баштайлы. Анда эмесе астыңыздарга чакырып алуучу жаш акын, өзү Нарын облусунун Нарын районунун Ак Кудук айылынын кулуну Ырыскелди Темирбек уулу. Баракелде! Мынакей, ар убакта кыргызга пейил дартын ак кылып, жер деген жери Ак Кудук, сиздердей болгон асылга кетемин деп шат сунуп, Ырыскелдинин келип калган чагы. Анда Ырыскелдини дароо орун алдыралы. Кыргыздын бермети болгон Ысык Көл. Ысык Көлгө барып сен ылайым жакшы кызык көр деп дагы айтышат эмеспи. Ошол Ысык Көлдүн тетиги, төрлүү жери, өрлүү жери, кадимки ак суудан, боз учуктан чыгып, далайдын оозун учуктаган акын Ак Тилек Кулпейишев. Баракелде, кадырман калайык! Мынакей, бүгүн жаштардын сонун айтышы, биринин бири ырын улай, ушул жерде тынбай, ортодо эч ким тоскоолдук кылбай ырдай турган чагы. Анда эмесе мен дагы жолтоо болбой, акын келди, буларга сөз кезегин берейин. Бири биринин оозун учуктабай, бирине бири ак кудук казбай, эң сонун айтыш куруп берет деген ниеттебиз. Агайындан көп уктук, акындык өлдү деп уктук. Акындын ырын уга албай, аңкылдак жана дүңкүлдөк, ар кимдин ырын көп уктук. Акындык өнөр түбөлүк, акындар ага күбөлүк, айтыштын сүйүүчүлөрү, андан айтыш тайм бүгүн дебюттугай. Төгүн жалган кеп уктук, төкмөлүк өлдү деп уктук. Төкмөнүн ырын уга албай, дүңкүлдөк жаман аңкылдак, түркүндүн ырын көп уктук. Төкмөлүк өнөр түбөлүк, төкмөлөр ага күбөлүк, таймаштын сүйүүчүлөрү, анда тайм айтыш бүгүн дебюттук эй. Жалпыңа айтам саламды, жамакчыңарга жооп берген, жаркытайын деп жалпыңды. Жакшыңырга ток келдим, жан чаян ак тилегимде жарым метр энимдин агайын жаназасына кош келдиң ай. Барыңа айтам саламды, балаңарга жооп бергин. Парызымдың өтөйм деп пайдалууңарга ток келдим. Пачагын мунун чыгарам, пактардай караң ырыстын. Э, туугандар, похоронуна кош келдиң ой. Сабалап айткын жакшы кеп, мында сан элдер айтсын жакты деп. Сага мен айттым көп ирет, садагам көздүң ашчы деп. Сазайыңды берүүгө сага ылайык факты көп. Сайрачыңандан ак тилек бүгүн сары майга под цвет ой. Көп элгең айткын жакшы кеп, көргөндөр айтсын жакты деп. Көңүлүмдөн мен сага көп айттым көздүң ашчы деп. Сени дагы көрсөтмө берип, сен жакта көтөрүп чапчы факты көп. Анда көрсөтсүн ырыс өнөрүн, ошо көмүргөң өңү под цвет ой. Сагызгандай ак тилек сайрап ырдап турасың, сааттап айтыш кылалы, саныңдан агаң бурасын. Сапырып кирсем шамалдай, сахнадан окуй бергениң салават келме дубасын. Сахнадан бүгүн сынайлың анда сары балаңдын кубатын ай. Каргадай болгон ырысым, какшанып ырдап турасың. Кайым айтыш кылалы, карыңда менин бурасын. Каптап кирсем куюндай, кайталап окуй берчидей, бул куран келме дубасын. Кашыңда бүгүн сынайлы, огул кара торунун кубатын эй. Анда мен баштасам дейм эскерүүдөн, айылдагы чыт курсак эй кездериммен. Нагыз бакыт касиетти таткан экем, дарынымдын күнгөйүнөн тескейинен. Арык чырай капкара балаң элем, акындык байкалбаган эч жериммен. Ушул бала акын болбойт демексиңер, уйкашпаган ырымды окуп дептериммен. Антеннаны бурап толгоп айтыш көрүп, ал акындын дука духалчы элем сөздөрүнөн. 7 күн таасирленип жүрчүң элем, Жеңишбектин автоматтай төккөнүнөн. Эч тутуп Элмирбектин угар элем, эч сабак албасам да мектебинен. Азыр деле батаң алсам деп жүрөмүн, Азамат Амантайдын өздөрүнөн. Коюп алып баянды туурайт элем, комузумдун элестетип кетмениммен. Көрсөм азыр турат Кубат Жылдызбекти, көнөң албай сүрдөй берем өзгөрүлөм. Акырындан айтыштарга багыт алдым, акын болуп чыгарымды сезгениммен. Булдуруктап сүрдөп кетип айтыш албай, бул чөйрөдө далай өттүм текшерүүдөн. Талпынып айтышам деп канча келип, тандоотурдан тажап бүттүк тепселүүдөн. Таарынбай калдык деле кулаганга, тандоотурдун 90унан 80инен. Байкелерим Нурсултан Кутман барда, бай келүүң орун ашпайт шефтериңен. Балким ЛТР, УТРК кол сунар деп, башка дагы байкап көрдүк көптөрүнөн. Контент тартып инстаграмдан жалкып бүттүм, комментарийде хейтерлер жешкенинен. Ийгилик. Жылмаяр деп тырышсак да, илинчээк чыкпай койдуң эч жеринен. Иши кылып аракетти токтотподук, иштей берсең боп кетесиң дешкенинен. Жаңы долбоор «Айтыш тайм» деп баштап калдык, жата берип таска чыгып кеткенинен, жата берип таска чыгып кеткенинен. Айтыш, айтыш, айтыш деген кызык экен. Деп эле. Айтыш деген ичи кызууң ысык экен. Тиктоктун заманында айтышам деп ким жатпаган, мен деле кызык экен. Жеңишбекти бул айтышка чакырсам дейм, жердин ар жагында жүргөн учур экен. Ал акындын бул айтышка чакырсам дейм, ал киши мен жетпеген ысым экен. Шар эле Болгонбаевди чакырсам дейм, шайлоодон өтпөй калып дышып экен. Боюң узун Баян агайга байланышсам, тойлорунун тизмеси узун экен. Сумсайып Турат байкеме байланыштым, суга та кар төшкөнүн чукул экен. Үй салып Жылдызбек устатыбыз, үстү башы чаң топо тыпын экен. Кууратып бошобойм деп көнбөй койду, Кубат байкем убакытка зыкым экен. Байкелерим Нурси, Кутман бекер келбейт, байгелерди катарынан утуп эчен. Башка дагы көп акындар көнбөй койду, байкуш ырыс звезда эмес, жупун экен. Жоктон көрө жогору шерик болгон, жойпуланган сары кодо кычык экен. Айтыш таймды башкача элестеткем, ожидание реальность ушул экен, ожидание реальность ушул экен. Аталарымдын кебиндей бүгүн айтышам артка чегинбей. Дабышты бийик чыгарчы, байке, даттанып атат дедирбей. Өмүр баяныңды баяндап өттүң сен айтып эринбей. Арманың чытырман экен Ала Тоонун чериндей. Сүйлөсөң арман толуптур сеники сүткө толгон желиндей. Деңгээлиңдин ырысым деп жүрсөм элдин бегиндей. Төбөңдөгү мұң зарды төкпөй чачпай жакшы айттың жанагы төркүнгө келген келиндей. Сай медиреп шашкан киме сен самайсың башын асмандын. Реальность башкаң экен деп, бирок өзүң результат кылбай какшандың. Эгерде Жеңишбек менен айтышсаң, жери келең анда тапталдың. Аңаалы менен айтышсаң, алты сап айтсаң апкардың. Азамат менен айтышсаң, андан ак батагаң ашталдың. Турат менен айтышсаң, тургузбай салсаң апкардың. Жылдызбек менен айтышсаң, жылт этсе эле сынасың жыртыгындай тактайдын. А Кубат менен айтышсаң, куйругун кыркатпат эле кутурган сендей жаштайдын. А Нурсултан менен айтышсаң, анда мугуна түштүң капкандын. Кутман менен айтышсаң, коюнга кирдиң, зап калдың. Анан күйдүргү мени чанып коесуң мерчемин айтып таскаңдын. Зарлайсың эле, зарлайсың, зарыл иш жасап салгансып законундай Паскальдын. Сен тарс беттен алат экенсиң тиги таксисттиндей вокзалдын. Сен андай акындар менен айтышыш үчүн, ырысым, айтышып көп көп такшалгын. Анан чап салбай аркы беркиге, сен чамаңа карап эркиңе жойпуланган кычык деп жолобой менин кейпиме. Анчалык көптү самабай, биринчиң ак тилекти жеңип ал, ырыс, анчалык алыс тентибе. Саган ачыгын элең айтайын, ак тилекке терчибе, ожидание реальность деп тийбей менин нервиме. Алыңа карап, ырысым, ал ошоң ожидать этчиң эмкиден. Чап салып калдың сен делең, анда чабуулгаң өтөм мен деле. Кичине сени баяндап, байке, кирейин сенин бейнеңе. Сен так илимден жок экенсиң, тактай албай теңдеме. А бирок чет тилдердин үйрөнүп, азыр чечен болдуң шердене. Англис тили курсуң бар, алла кудай берди эле. Сенден тилдин үйрөнүп, азыр студенттер кетүүдөң Европадай жергеге. Алар көп акча табып, чет жактан көтөрүлдү өйдөгө. Сен көп билсең дагы ал тилди, көп жериң такыр окшобойт көтөрүлгөн пендеге. Сенин жанагынтип наалыганың шар экен, колуңда алтын бар экен. Кыйын болсоң, ырысым алардай кыйратпай жүрсүң сен неге? Ак тилегим дайым даяр урушканга. Айтсам экен не деп сендей дырыштарга. Башыңдан чыгарбагын бутуң жерде, башың сенин жетсе дагы булуттарга. Дабдыр кылып ырысты көрсөтөсүң, дароо өзүң айланасың ыйык жанга. Арыздандың келиндей деп коесуң, ай, билбеймин не деримди муну укканда. Кудайыма ныпымда жок нааразылык, куурап жүдөп, азап чегип курушсам да. Күчүң жетпейт аалы жеңиш Жылдызбекке, күлкүм келдиң сенден мындай ыр укканда. Аларды жеңемин деп качан айттым? Ар кай жерге кеп учугун буруп салба. Танооңду не дердейтесиң дерзкий болуп, такап койгонсуп аалыны буручтарга. Жер битиндей ак тилек желпинет го, Жеңишбектен ашкансып куушканда. Аалы жеңишкең анчаң эмне жабышасың, охранасы болгонсуп улук ханга. Улууларга пахта коюп койсоң эле, улуу сөзүп өзүңдү укмуш кылып салба. Сен деле мага окшогон бечарасың, тенсиреп канчалык тырышсаң да. Жеңип алчың мени деп тыңсынасың, жеңилбес жеңи жоктой айлангансып улук жанга. Агалардың айтып жатам, сенин эмес, акындардың айтып жатам, сенин эмес. Ак тилек, кыпчылбачы куюшканга, ак тилек, кыпчылбачы куюшканга. Андан кийин не деп айттың дастаныңды? Англис тил билгенимди какшадыңбы? Аландашуу орундан, эй, тил зарылда. Англис тил билсем дагы жакпадымбы? Эми болсоң элге айтты тил үйрөтүп, Европага аттандырып жатканымды. Англис тил билгенимдин неси жаман? Азыр билбей турам неден баштарымды. Билимимди чет тилден ырга кошуп, билбейм, мени мактадыңбы, кактадыңбы? Жарым акыл ак тилек, сезбедиңби жарнамалап курсумду жатканыңды? Жарнамалап сен менин, эй, жатканыңды. Эмне кылсам, ак тилегим, ооз кесерди? Эч айлам жок, сөзүм деле жок десем де. Жылчык көз бул кодого жагамын деп, жылаң айлак мен эми чок кечемди. Чет жака чыкпаган үчүн ырыс келди, четте калган бечара же лох бекенби? Ал кылыктуу бир ишти көрсөтүш үчүн андан башка вариант не жок бекенби? Чет тилдердин үйрөнүп бүтүп алып, чет жака чыксам эле боп кетемби? Чет жака чыксам эле боп кетемби? Ачуума тиесиң да, иним, арбан. Ачыгын айтайынчы, илим алган чет тилчи лингвист дипломумду чекемден тер чыгарып жүрүп алдым. Стулда олтуруп, жамбаш ооруп, студенттик дооронумду сүрүп алдым. 10 бет окуп, моундай болуп үргүлөбөй, окууну, илимди мен сүйүп алдым. Эптеп септеп загран чыгып иштейм дебей, эгем үчүн, өзүм үчүн күйүп алдым. Кетиш үчүн чет жака виза керек, келжиребей, ак тилек, тилим алган. Витамин же шариктериң жетишпейби? Виза албадым, диплом алдым, билим алдым. Дипломатча жумшак кылып түшүндүрөм: ай гаңгир, диплом деген визаң эмес, билип алган. Диплом деген визаң эмес, билип алган. Айланайын, эй, ак тилек, сендей студент болгомун. Эжейлердин эжейлеп, агайлардын агайлап, конспект жазгам карайлап. Укмуш илим бар дебейм, умтулуп бирок илимге убактым кеткен аяйлап. Барбаш үчүн чет жака балдар менен топ теппей, баардык китепкананы барактагам аяйлап. Жүгүрүп билим алган соң, жүнгөң англис, арабка жүргүм келбейт малайлап. Теңирим өнөр буюрса, текебер жөөт кытайга тептелгим келбейт малайлап. Агөрөк жүрсөм жакшы да, айылымда малайдап. Эч кызык эмес мен үчүн Европаң, АКШың, ал аймак. Кымбат мага баарынан Кыргызстанда бар аймак. Жүздөгөн максат мүдөмдө жүзөгө ашырамын деп, жүрөктө жүрөм аярлап. Кодоп иш кыйынсынбача, койгонсуп сен жоон айдап. Чет жака чыкпай, кызыкпай, четтеп жүрөм комайлап. Түпкүрдө максат мүдөмдү түшүнбөйт экенсиң. Oh my God, oh my God. Мында токтобос акын бет келдиң, а байке, тормозуңан кеткенби? Күчүгүм, кеттиң аралап сен күнгөй менен тескейди. Англис тилчи деп койсоң, oh my God дейт го кызылдай. Аралап кеттиң сай сайды, байкең, ала тоонун кушундай. Сени тарыхчың окшойт деп калдым, таржымалыңды көп айттың, ий, тажалдын ажан кызындай. Анан жунго, англис, арабка жүргүм келбейт деп малайлап, жүгүрттүң ойду кысылбай. Ой кууратпачы сен антип, азыр кул ээлөөчүлүк учурдай. Анан дипломат боло каласың диалогуңдун утурлай. Диплом деген виза эмес деп кеттиң сөздөн утулбай. Пай, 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 акыл үйрөттүң, бирок пайдасы жок кыпындай. Бул экөөбүз, сен кооптусуң, байке, карачы, коуч мотиватордой кооптусуң, келсең чукулдай. Апей, унутуп калыпмын, буланысыз делең ушундай. Бул экөөбүз бир үйдө чогуу жашайбыз, бул үйдө делең ушундай, күндө делең ушундай, түндө делең ушундай, бул курсумда делең ушундай, журтумда делең ушундай. Бул алтышка деген ушундай, бул ушинтип айтышта делең ушундай. Ушунчалык тажаттың, ушундай акылдарыңдын угамбы дагы ушул жай. Келе согулган акынды кейпинде чалаң акылдуу, ушул генийден койдум кутулбай. Канчалык ырын баптадың, мунун кайталанды саптары. Биринчи кайрыгында бул боп кетесиң дешти деп божурап сөзүн айтканы, экинчи кайрыгында да боп кетемби деп кокуй менден сурайт фатваны. Боп кетем, боп кетем деп болбой жатса деле, бул боп кетүүгө шашканы. Жарышка түшкүсү бар окшойт, жаңы эле чыкса таскагы азыркынын жаштары. Ойлобой калдың ушинтип катуу күн боп кетүүдөн башканы. Акындардын нускасын ак тилек айтып куптасын. Жогорудагы сөзүңө байке жооп берүүгө ыктасын. Эй, Жеңишбек менен Аалыны такаган жокмун буручка, бул сөзүңдү эч ким укпасын. Жектебе менин сөзүмдү, Жеңишбек Аалы мыкты акын, охранасы болгонсуп айлана бербе дейсиңби? Айтканын ырыс бузбасын, анан пахта койдуң деп айыптайт. Пас ойлобоң, ырысым, мен пахтанын билбейм ыкмасын. Анан куюшкан жатса кыпчылып, бул куйругун ырыс кыспасын. Алгансың, ырыс, сен далай акындардын сукбатын жана мен баяндап өткөн агалар баарысы бай көптү жыкчакын, баарысы менин кумирим, баарысы болор устатым. Кыйкырып айтам баарына, кыргыздын акындарына байке кыбытындай бир чаң жукпасын. Ким турам бир аз чоочулай, сага кайра тийишсемби деп чоочубай. Созолуңобон таңшытып, соккулашалы жанчышып, сок билек менен сокудай. Сен коомго бир китеп жазгансың, кол тойтуп көптү баскансың, кол жетпес бийик чокудай. Жасалгасын анында жаңы чыккан чагында жасадың кооздоп тотудай. Ырларгаң ичин сугардың, ыр китебиңди чыгардың, ырыстан ыр деп копурай. Анан аракет кылып жатсаң да, атайын сатсаң да, албадың эч ким кокуяй. Өзөгүңдү түтөттү байкең өзүң жазган китепте, өтө эле жаман кыйналдың, ал ошоң өзүңдөн башкаң окубай. Ак тилегим, ырдайсың да душмансың ал, ырыс сенин оюнчугуңду бузгансың ал. Табак болсун иниме деп кеңеш берсем, сабырынан ак тилегим чыккансың ал. Күндө түндөң үйдө чүйдө не кыламан, күбүрөнү баарын айттың, уккансың ал. Көп деле укпайт десем, укчу окшойсуң, левый аккаунттан сториз көргөн кыздарсың ал, левыйдан сториз көргөн кыздарсың ал. Гений деп менин айткан санатың кен, кээ адамдан менин өйдө санашың кен. Дүкөнгө, үйгө, сууга муну жумшайм, дүйнөм тегиз, ак тилегим канатым кен. Билгендерден билбегендин үйрөнөрүн, билбегенге үйрөтүү адатым кен. Күндө түндө не кылам, бүт баяндайсың, көп деле укпайт го деп ойлочу элем, көрсө, ак тилек менин эң чоң фанатым кен, көрсө, ак тилек менин эң чоң фанатым кен. Эх, ак тилек, мени карап ыр жактадың, эч кыймылсыз, аракетсиз кур жатпадым. Карасам, ак тилектин суроолорун, кана сенин курс ачып кыйратканың, кана сенин акчаны быр тапканың, кана сенин Аалы Жеңишке үн катканың, кана сенин китеп жазып жыргатканың деп маған иним салат кылтактарын. Майрык бака жыландын ири дептир, мага иним укмуш болуп сын такпагын. Сен соцмедиада дивансынчы бирөөдөйсүң, сонун байке деп мени сүрөбөйсүң. Кайра китеп курсума тийишипсен, кашып жеген кемиргеней күбөдөйсүң. Боп кетүүгөң аракеттиң өзүң кылбай, боп кетүүгөң амбициямды күнөөлөйсүң. Ар кимде ар кандай да биология, антип сен арта бербе күнөө мага. Амбициялуу болгондун неси жаман, агайын, түшүндүрчү бирөө мага. Боп кеткенгең аракет кылбай, ырыс болсоң эмне жакшыбы, жүдө балла? Жакшылап боп кетелиң экөөбүз тең. Жашоо деген берилет да бирөө гана. Жараткан жаштык берсе, жалкоолонсок, жыйнайбыз башыбызга күнөө гана. Мен боп кетсем, кайра сага жардам кылам. Менде ушундай амбициозный природа. Амбициясыз жалкоолордуң ойготсоңчу, амбицияма боло бербей тревога, амбицияма боло бербей тревога. Мазамда сен болдуң го, ала берчү. Мазгимди жеп, санаага сала берчү. Ырыстан ыр китептен кеп козгойсуң. Баары бүтөп, китепке тийишүүдө. Кибиреген ак тилекти бала көрчү. Кыйратып бир китеп жаздың бекен? Кыйын болсоң, китебиңди кана берчи. А, китеп жокпуң, анда жазып киришип көр. Аздыр көптүр бир ысып, бир үшүп көр. Баш оорутуп, редакциялап, дизайн жасап, басмаң үйдөн скидка сурап, жибитип көр. Куурап жүрүп китеп чыгат, билбейсиңер. Куураттыңар диванный критиктер. Куураттыңар диванный критиктер. Эпали, эй, жап. Өмүр кайгың, эй, кубаныч. Өмүр деген белек да эзелтен адамгерчилик эскирбей турган желек да. Ак тилегим, ак тилек, акындар коомдун ичинде акыйкатты жар салган ак карага элек да. Акынга акын өнөк да, акынга акын жөлөк да. Ак тилегимди карасам, акасын жаман көрөт да, агасын душман көрөт да. 7 күндүк жалганда жек көрбөй сүйүп жашайлы. Ырыс бир күн өлөт да, ак тилек бир күн өлөт да. Эйде. 80 бет менин китебим, сен сатып алып окусаң, сенден мага көмөк да. Китебимди мен жазган киши окубайт деп турсаң, геройгоң ырыс чөгөт да. Азыр доору тиктоктун, ар бири китеп окуган. Атаңдын дооруң эмес да, ыр китеп баарың окуучу. СССР дооруң эмес да, мазактабай сен мене мага келип кеңеш да. Өзүңдүн эле байкеңмин, өзүм жазган китепти өзгөлөрдү тим коюп, өзүң окушуң керек да. Төмөнгө мени бассаң да, төгүлөм бүгүн сабаллап. Эмне таптың, ак тилек, эрте кеч мени табалап? Эйде. Ак тилек, алдың шайымды ак жерден мени каралап. Оңду солду карабай, оңду кепти санабай, ким койсом муну карап кой, тийишүүдөн жадабай. Шүмшүксүң мынчаң, ак тилек, шүмшүксүң мынчаң аябай. Айламдың алдың, ак тилек, один домадагы баладай, баладай. Бийиктей бербей курулайды. Билимдүү болчуң, уулум ай. Муну бийик, билимдүү бала деп койсо, бийиктеп кетти курулай. Очкогоң иштеп кеттиң, жанагы азыркы уюм буудай. Эми түз чыгып кеттиң асманга, түшүрөйүн муну жай. Туйго куйдум бири турбайбы, бул турганы менен сулуудай. Сен делең алдамчы немең экенсиң, ошол один домадан уурудай. Айрыс кем жарасыңдың, мынаң ар кандай сөздөн табасың. Тажаттың деп ырдадың, кайсыл мээси соо адам ушул ак тилектен тажасын? Ак жерден караладың деп, анан айыпкер боло каласың. Айтпасам деле кара деп ансыз да карап аласың. Эми жогорудагы суракка мен жооп берейин чунакка. Чагымчыл балаң экенсиң сен, чачпачы бензин чыракка. Китеби жайлуу ырдасам, кишини кайра тыят да. Чыгармаларыңдын андагы чын дилден баарын укканмын китебиң чыга элек элең убакта. Анткени мына алдымда бул аудио версия турат да. Анан өзгөрүлдүң заматта, өрт жайгандар ортогоң өзөктөн ушинтип чыгат да. Дуу кылып, жүрөк түшүрүп, бул душман дейт мени биякта. Өзүңдүн агаң элем деп сен өксүп кеттиң узакка. Өзүң китеп жазчы деп өчөшүп, мендей балага сен өзүңдүн өзүң жубатпа. Каралап мендей баланы сен калтыргың бар го уятка. Кыл менен куйрук өлчөтүп, кыялыңды көрсөтүп, сен мага кылбачы манипуляция. Өзүңсүң өңдү түстүдөн, өзүңдү көрчү күзгүдөн. Сүрдөбөй китеп жазган аз сендей сүт тиштен өткөн тиштүүдөн. Анан китеп жазып көрчү деп кирдиң сен каптап үстүдөн. Ой, китепти салсам чыгарып, сендей жүдөймүн, сендей чүчкүрөм. Ошончоң алсам чыгарып, окурман таппай сенчилеп аларың окулар бүткүмөн. Мен күчөнөйүн дагы да, күчтүү ыр чыгат күчтүүдөн. Анан китептин кантип чыгарын сендей эле мен да бүт билем. Мен болочок китептеримди баралына жетсин деп азыр башымда көтөрүп жүрөм. Сүрдөнүп кетип баратам, сүрдөнүүнүн артынан мына сүрсүгөн ырдан жаратам. Акындардын карачың айтышы болуп жанатан. Жагып атабы туугандар жаштардын айткандай тамашам. Көңүлдөн ырыс көп айтты, көп жерден мындай кеп айтты. Кой бир нерсени бек айтты. Түшүнбөй калдым ал жерин, бул кургурум мага неге айтты? Ой, бул ырыс экен мага шеп беле. Ой, ырыссыз жакты беттебе. Жакпайт экен эчтеме. Ой, наалыйсың мага кечкеле. Анан диванный критиксиң деп айттың, жок экен сенде бет деле. Диванный критик деп сен хейтерлериңе айтасың. А мен сага байекең айтып атам го беткеле. Фанатым экен менин дейт, сенин фантазияңа ден соолук фонтандай болбой токтоп тур. Ырындаң айтып какшыктың, ырыс экен бир аз шоктоп тур. Чыныгы жылдыз негизи фанатын монтип сокпостур. Оюнан көптү чыгарган бул ырыскемдин ойлору бир топ космостур. Пока что фанатың болоң элекмин, окшошпой калдың ырыскем, кичинең окшоштуруп окшоштур. Караным байкем татынам де, карачкыдай катыган. Айтыштын шартын аткарбай бул айрандай болуп ачыган. Мейлиң айтыш кылалычы деп мен бердим чабуул башынан. Ой, жолборс мүнөз баламын, жоону да тике качырам. Эй, тиш салат деп күттелем, тим эле созолоносуң тымпыйган чала такыбам. Осечка берип калганбың, атака берчү машинаң. Атака бербейт экенсиң, сен андан алым сабакка чакырам. Чамыны октоп пушкеңди, чап салгын мага ырыс келди. Ой, козоп эч канча тийишкен, козгой албайсың рыскеңди. Ай, аныңды көрө жатарбыз, сен адашып айттың уш жерди. Ой, койгула, баты бар жерде оюндан отту чыгарып, энем, ойготпо менден мушкерде. Сен короздай мушкер окшойсуң, койгулай берген туш келди. Кой, энем, короз дебегин, кой, койгон мендей мистерде. Ушул да кокуй мистерби, калкым, бул жинди ойлоп атат сиздерди. Анан мистер дейлиби сага окшогон типтерди? Сен өзүң кылып жатасың ошол типтер кылган иштерди. Тип байкең бир күн жаратат терме санат хиттерди. Эх, эмне кыларды билбеймин могул 2006-жылкың иттерди. Аң 2003төрү кой эле, артыңдан сенин кубалап, андан аралатайын бүт жерди. Айдатып койчу, мен бекем айтып бербечи мифтерди. Мен түк айткан жокмун мифтерди, түшүнүп койгун, агайың, түшүркөп түндөсү байкем түш көрдү. Өзүңдүң айта бербечи, мен өңүмдө басам пиктерди. Ой, үйдө элең уктап жатчу элең, сен үйрөндүң кантип минткенди. Анткенде? Минткенди. Ар бирин сага үйрөтөм, алып келчү болсоң бирткеңди. Я. Бирткеңди. Ой, үйрөнбөй эле коеюн, кокуй, сен үйрөтчү дейсиң ширктерди. Ой, үйрүлүп эмне качасың, үйрөтөм пайда берчүнү. Сага үйрөтмөк белем дүңктөрдүң, иним, үйрөтмөк белем спирттерди. Кагылайын, ак тилек кандаш боорум, каны бир, катаал күндө жаны бир, дасторкондо наны бир, айтыштан ырдар сабы бир, чекеге чыккан чыйкандай жанатан чет тилдиң айттың дагы бир, курсуңду менен түшүрүп, курсумдуң айттың дагы бир, китептиң айтып тибиреп, китептиң айттың дагы бир, аалының айттың дагы бир, жеңиштиң айттың дагы бир, баардыгына жооп бердим. Кер оозун айтып каяша кеп жебейт экенсиң баары бир. Мына кашымдан элим жөлөгүм, катаал күндө көмөгүм. Арстанбек акын айткандай, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың. Элим менин дөйөнөгүм, бүгүн аз болуп турсаң дагы да, ар бириңерди бул жерден миллион миллиард көрөмүн. Эй, баракелде. Иним, калың кыргыз эли отур, карабайкең мен отур. Азыр улуттуу сөздөн баштайын оюмдун улап, сен отур, ойноктоп айтпай каяшаң, иним, оозуңду жаап жөн отур. Ала Тоо жерин жердешкен, алп күчтөр менен теңдешкен, дөөлөттүү жерди жердешкен да, дөшалар менен теңдешкен, уникалдуу улутпуз, уникалдуу жерде өскөн. Энебиз биздин Ала Тооң эркелетип терметкен, бийик жерде кыргыздар бийик болуп эр жеткен. Чоң казатка чыкканда чокмор тийген жерине чок басып жарат эмдешкен, келтектеп кууган душманда келишимге келбестен узап кеттиң ал заман. Учур келди бул таптан укмуштун түрүн көрсөткөн, доолашкан душмандар менен доор келип калдың элдешкен. Кырааның айкөл барында кыргыз деген элибиз 40 уруудан куралбай, 40 урууну кураган, кызматташып бөлбөстөн, карылуу жигит кой союп, карысы сыйлуу төргөткөн, элечек кийген кастарлуу энеси бешик терметкен, кылыктуу кыздар беш көкүл кызартып жүздү тердеткен, кыйтыр ойганча душмандар кыйла ирет кайткан, артына кылыч ташып жеңбестен, ач айкырык салышкан, ажалдан кайтпай чабышкан, ач көздөр келсе жерге эскен, жымшык көз кыска бойлуулар жылып кирсе да желдетчен, кыргынга дуушар болсо да кыргызым келген өлбөстөн. Аалың акын айткандай, аталар бизге жеткирдиң Ала Тоо жерин бербестен, кыраандар бизге жеткирди кыргыздын жерин бербестен. Кымбатым кыргыз жеримдин хрусталь каухар берметтен. Ак сөзүн айткан абамдай тең, ар кебиң мага карандай. Оозуңду жаап олтур деп ойлонгон сенин санаңбайт. Алладан башкаң эч бир зат акындын оозун жаба албайт. Балбандар жаңалышканда, эй, мына баатырларча чабышкан. Баш бербей бир топ айтыштык, баштайлы башка багыттан. Ой, кеп жебей бир топ айтыштык, кер оозум, сен да баштадың, анда кеп баштайлы тарыхтан. Таскаларда жазылган ал кыргыздын аттары, кадырыңар бир кыргыздын кандан да бийик тактага. Таң калып, кантип бийик деп, так толтурган кандардын таажысын айтсаң, баштага алтындан таажы жасалат, аңга алтындан баалуу билгенге Ала Тоонун ак кары. Аңдап билген адамга Ала Тоонун алдында алтындын кени жатканы. Аңдасаң, философиядан ак калпагын баштагы көтөрүп жүрөт башыбыз көк тиреген асканы. Ак калпагы кыргыздын ушул алтындан баалуу ак таажы. Ташыңды тагдыр ыргыттың, тактыңдан кыргыз жылмыштың. Түбөлүк нерсе жок деген түшүнсөм, анык чындыксың. Урады көпкөң узабай улуу дөөлөтү кыргыздын. Жигит кыз түштүң зынданга, күйүткүч түштүң муң зарга. Кайран эл куулуп жеринен, эй, кайгы жок өтөр мындан да. Толуктап кыргыз энелер согуштан өлгөн уулдарга, Барсбектей элдин тилеги барс айланды күмжанга. Кайран кыргыз кан жутуп, эй, калк айланды күмжанга. Ачал барс элек мокодук, алыбыз кетип бошодук. Найзадай элек окодук, намысыбыздан бошодук. Айбалтаң элек кетилдик, ак кайың элек кесилдик, канжардай элек кетилдик да, карагай элек кесилдик. Бир кылымдык даңаза, бир баста чаңгаң айланды, билбеймин неден кетирдик. Теңибиз эне сайдабыз, теңибиз таппай айлана, Теңир тоо көздөй секирдик. Башыңа жазган жазмышка баш ийип, кыргыз кечирдик. Эне сай саян тоолору, энебиз элең асырап, жоолашкан душман азайып, жолубуз болчу бакубат. Үркөрлөр кетип ажалга, үстүбүздөн таш урап, каганатыбыз жоюлуп, кайран эл озду чачырап. Келечектен да түңүлдүк, кең Алтайдан сүрүлдүк, тизилген колдон ажырап, байге тизеден ылдый бүгүлдүк. Кайрылып жалгыз Кудайга, кайгыны жуттук, сиңирдик. Көздөн учуп тынч заман, эй, көңүлдүн суусун кириндик. Кайчыдай кысып заманна, хан сууга канча кириндик. Алладан сурап жардамды, даң Ала Тоо көздөй жүгүрдүк. Кепке келип түшүндүк, керегелерди тургузуп да, керектигин биримдик. Ийилдик, эй, бирок сынбадык, э, калкым, ирдендик, кайра тирилдик. Тагдырдын болубуруң эң анан такшалды кыргыз коому. Кайтарды биздин Алла Караханиттин доору. Анан ачылып элдин асманы, аңкыдың илимдой бакшага. Бакубат орноп кыргызда, баласагында бириккен баардык элдин той баштары. Анан мекенде Куран жаңырып, медресе мечит басканы, айныгыз чындык азырдан айтылуу Махмуд Кашкары. Кылычтар үнсүз сүйлөйбөй, анда калемдер сүйлөй баштады. Ал эми даңканы жарган Жусуптун даңктала турган даңкы бар. Куттуу илим уюган, куттуу билимдин наркы бар. Түгөнбөс генч Жусупка түркү ааламынын карзы бар. Кылымдар доорлор өттү да, куттуу билим айтылар. Журт ичинен чыгаттыр Жусуптай көктө жанчылар. Эми бир Жусуп чыгууга аңай, элим, элементтериң бар чыгар. Күн чыгат, күн батат, кайра күн чыгат, күйүт да бир күн унтулат. Өткөндөн кийин курчубак өрөөнгө келди тынчубак. Туш келип кыргыз чоңдорго, туугандар чыгып колдорго, айтылуу бала сагыншар айланды бүтүн борборго. Өзгөнгө түшүп мунарадан, өзгөрүп келдиң ордоңдо. Көркөмү буранабыздын көрүнүп турду жон жонго. Элдештик бир топ эл менен, ээ болуп жибек жолдорго. Бийикке чыктык ал кезде билимдин күчү болгонго. Ордуңдун такыр жоготпой, ойронум, кыргыз асылым, оролуп келдиң доорлорго. Калкымды басты күймөнү, каткырык токтоп үйдөгү. Караң күн түштү кыргызга, караңгы болуп үйлөрү. Калемдер үнсүз сүйлөшпөй, кайрадан кылыч сүйлөдү. Ырыс кут качып себеттен, ыйыгулуу белеттен, маңдайлаш чыктык жоо менен, эй, монголдор келген себептен. Кайрадан алдык кылычты, калмактар келген себептен. Ок атышуу башталдың, эй, ойроттор келген себептен. Бактыбызга жоо менен баатырлар чыккан теңешкен. Түндүгүң бийик турганы түбөлүк нерсең эмескен. Ал кезде кыргыз арыстан, ал жеткенче чабышкан. Кыргындын жолун тосууда кыран уулдар карачы, кылычтан колдор карышкан. А баскынчы деген баскынчы жакшы орун албайт тарыхтан. Очоктой ысык кырдаалдадан ортогоң элчи салышкан. Теңелбей баскынчыларга, терикпей төлөп салыктан. Байрамы тартып турса да, о калкым улутту сактап калышкан, эй. Анан эрлериң чыгып ондошкон, эң элге дем берип ойготкон. Калк дагы тажап калган кез калмактар менен ойноштон. Кайралып кайра кыргызым калмактарды качырып, калмак ашуудан ашырып, кайрадан хандык орноткон. Анан чамынып башты көтөрдүк Чагатай менен ойроттон. Ата кеби Канаткан ак калпак элге дем берди, дипломатия жүргүзүп бириктирдиң эл жерди. Ормон хан бийлеп ордуну, ой, укмуш болбосок дагы ордуна койдук жерлерди. Анан даткалар чыгып алайдан дарылап бердиң элдерди. Коомдогуң абал жакшы эле, коркутуп кээ бир учурда кокон салбаса чеңгелде. Буурусун түшүп моюндуң, ай, анан бууй баштадык белдерди. Улуктарды чыгарды улуу кыргыз уясы, даңаза болду кылымга да даткалардын мурасы. Коктуда жатпай кыргызым колунан алып бийликти, коконго жетти кулачы, нукка салды коконду Нүсүп бийдин кубаты. А бирок жашоо болбоду малина, жашырбайм сөздүн ырасы. Кемирип жатып акыры кебелбейт деген кокондун да кези да келди кулачу. Кокого жеткен себеби кокондун дедовщинасы. Орустун күчөп кылыгы ооп тартып элде шылыды. Бар күчүн салды күрөшкө Болот хан кыргыз кыяны. Оп тартты бирок кыргыздын орустун баскынчылыгы. Эркиндик бербей кыргызга, элимди кыйнап түрткөндөр чачылып кыргыз орустан, эй, чарчап тажап бүткөндөр, эгемен эркин жашоодон эчкирип үмүт үзгөндөр, энелер, кыргыз энелер, эчкирип көз жаш сүрткөндөр, кырылып бүтүп калардан, ай, Кытайга качып үрккөндөр. Жыл өтүп кайттык мекенге, жылытып бизге күн тууду. Ленинди калдык аталап, ляппай деп салып кыйкууну. Орустар менен жанашып, оп тартып чегип чылымды, орус ооз калдык арак кир сууну. Коомубуз болуп коммунист да колдоргон алдык бир тууну. Анан кыргызым калды толуктап кызыл аскердин саптарын. Ойнолбой комуз аспабыңдан орустун ырын жаттадың. Кудайлап жатып орусту, кудайлап жатып Ленинди кудайың кылып таштадың, кудайдың унта жаздадың. Аңкоң эл аңдай албадык фейк деген ачык асманың. Көрөгөч Касым Жусуптай көтөрдү жаштар баштарын. Аттың биз билдик каяктан, Сталинге жакпасаң, репрессия күтүп жатканын. Өлкөнүн ойлуу үлүшүн өлөрчөң иштеп күнү түн Төрөкул, Жусуп, Касымдар төбөлдөрдүн айынан да төкөрөңдөттү жүрүшүн. Абдыкеримди каралап, Ишеналыны жаралап, ишке ашырбай үгүтүн, ойрон кыргыз уулдары ок менен басты күйүтүн. Кезексиз калган иштерин келеркиң урпак жасар деп кеткендир артып үмүтүн. Кан күйгөн согуш башталып, кандын жытып, баш жарып, кыйкырып ачууң октосуп, кыран уулдар аттанып, тырышып кылып аракет, тылда да бекер жатпадык. Бул балени жеңүүгө буйрукту жаттык аткарып, Чолпонбай, Дүйшөн кулдарың тарыхта калды катталып. Аламат согуш аяктап, ары карай кеттик аттанып. Ырыс кут тапты кыргызым, СССРдин акырын кыдыруу кези башталып. Кубанды бабан созоюн, э, кубанчыңарга кошоюн. 1991, өз жерибизге кыргыздар, өз элибизге кыргыздар өзүбүз болдук кожоюн. 1991, кыргыздын таңын аткан күн, эгемен берип жараткан эгебиз буйруп той жаткан күн, кыйналып ушул күн үчүн кыйланганың аккан күн, энелер, кыргыз энелер кыйналып ушул күн үчүн кара жоолук таккан күн, кыл көпүрөң үстүндө кылыч мизинде тапкан күн. Үлбүрөк жалын тутандың, эң үмүткө чырак жаккандай, эгемендүү жаш өлкөң эңтеңдеп жаңы баскандай, көксөгөн күнгө жеткенде көңүлдөр кеттиң асмандай. Узак жыл бою кыргызым ушуга келе жаткандай, айкөл эл таптың өзөгүн, атайланып акыры казыгын издеп тапкандай. Эгемен өлкөң аталып, ээн эркин эми жашадык. Көзөмөлчүбүз орустар көргөндүн несин каталык. Кайран кыргыз тизгенде катынынан аскардын, кланынан аскардын карматкан экенбиз кашайып. Каргаша болуп аксыда кашайтып кеттиң акайып. Калкагар тоозой көрүнгөн, караны жандан бөлүнгөн, чын сыймыгы кыргыздын, эй, Чыңгыздан өттүң өмүрдөн. Азыр батпайбыз такыр убайга, башыбыз түшпөйт той убайга. Жетишет жашоо, шүгүр дейм, жетпесек дагы Дубайга. Кыйынчылык бар экен, кылабыз дагы, ой, бир айла. Башкалар кыялдангандын башыңа кийип жашайсың, баш көтөр, кыргыз, муңайба. Бүгүнкү жашоо биз үчүн, ай, анча да миң шүгүр айтам кудайга. Бир топто жаштар атылып, бириндеп кетти бакийип. Келечек тойлоп түтөдүк, кемтиктин аз-маз бүтөдүк. Канжандың арнап койгон соң, биз кантип күдөр үзөлүк? Бара жатты көчүбүз бара бара түзөлүп. Каран түн башка жолукту, кайра эле кайгы соолутту. Кыйындарын кыргыздын кырып кетип той соолутту. Элмирбек Чубак ажыдай эсилдерге күйүнөм мен эстеген кезде ковидте. Колдогулар кошуна, кошунадан чочуба, чек ара каптап киришти да, чектен чыгып отура. Тажиктер каптап келишти, таянып кай бир досуна. Арыстан кыргыз жигиттер аябай эрдик көрсөттү да, алардын жолун тосууда. Ага жалгашып кеттиң ажалга, жаш эле балдар, окума. Аяктап чырың ал жактын айланды кыргыз досуна. Дос болсоң, эли дос болсун, рахмонду кыйын кошууга. Кошуна болбой курусун, досу да болбой курусун. Рахмонуң чапчыдай экен чокуган. Ала Тоо жерин жердешкен эң алп күчтөр менен теңдешкен, дөөлөттүү жерди жердешкен дөшалар менен теңдешкен. Кылыч мизинде жашаган кыргызбыз, келген өлбөстөн мээримдүү ыйык эгебиз. Мактоолор болсун ченегиз, жөөттөр биздин аткан жок, жөрмөлөп кыргыз качкан жок. Эркиндик берди жараткан, эч нерсеге теңегиз. Өз башыбызга бул күндөн өзүбүз бийбиз, төрөбүз. Тик туруп жоодон коргонбой, Тиктоктон тренд көрөбүз. Ак уйкут үчүн өлбөйбүз, акча үчүн гана өлөбүз. Ашмалтай кылып бийликтин ашатып эркин сөгөбүз. Токчулук келген замана, токтогон кезиң иреңиш, бирок жыргал жашоодо жашап таң сырга таң албай келебиз. Айтпастан муну кетким жок, айтылчу сөздү кеским жок. Аңдайлы шүгүр келтирип, андагы катаал мезгил жок. Азыр өлкөң үчүн согушта өлүп бер деген эч ким жок. Свет сууңдан тышкары акылга сыйбас салыкты төгүп бер деген эч ким жок. Дарыгаңа сан балаңды карап тур деген эч ким жок. Өлөргө канча күн калдың, санап тур деген эч ким жок. Боорубуз Палестинадай жардырып жаткан эч ким жок. Кан жутуп кыргыз согушта кайгырып жаткандай эч ким жок, ой. Андыктан билгенибиздей жашайбыз, бир нерсе дейткен ким бизге? Эркин элбиз ушундай. Эшиктин ачтык кытайга, эшиктин ачтык оруска, эшиктин ачтык индуска, эшиктин ачтык киргизге. Анча да кайраттуу элбиз, башынан кайгыңды, кыргыз, билгизбе. Эркин экенбиз ушундай. Кытайлар сүйлөйт кытайча, орустар сүйлөйт орусча, киргиздер сүйлөйт киргизче. Карачың, эркин тил бизде. Билген намазды окуй бер, билсеңер, эркин дин бизде. Азыр мусулман бол, капыр бол, кызыл көк бол, жашыл бол, Адам атанын тукуму ким болсоң дагы, кел, досум, дискриминация жүргүзбө. Патриот болгон, болбогон, пайдаңды бербесең дагы, зыяныңды тийгизбе. Себеби жан бербесең да бабаңча жан болбо, кыйтыр арамза. Күзгүнү карап сүйлөшсүн кимде ким чындап даай алса. Азыр бензин менен солярка, муну бетиңде жапкан тоналка, муну бул биз жаңырганда колонка, баардыгы аталардын артынан танбайлың тайкы жаманча. Бар бабалардын артынан бардар жашайбыз адамча. Азаптан келген азаттык азаттык эмес, агайын, аяз атадан подарка. Азыр борбордо турган кезибиз, бойлордо болуп кубаныч. Куттуу Кыргызстаным, куттуу. Чоң алтындай уябыз. Тулгаралардын артынан туткундан чыктык, эркинбиз, туйбайбыз, балким туябыз. Эгемен эмес, 100% эгеменирээк өлкөбүз, 200% келгилең, эгемен өлкө курабыз. Боштондук берди Кудайым, боштондук бердиң, аталар. Бошонуп эски чынжырдан, бирок бошобогула, сураныч. Эми кеп берсеңер, соңунда кептерим бардаң оюмда. Көп рахмат баарыңа, көшүлүп төктүм бүгүн мен көп сөздөрүмдүң оюмда. Айыбымды кечирген, айтышын ата өнөрүн айланткан болсом оюңга. Антсе даң ар дайым жүрсөм деп тилейм аталарымдын жолунда, акындардын жолунда, пайгамбарымдын жолунда. Алгалай бер, кыргызым, азаттыктын жолунда. Өнүгө бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда. Акындар элге ыр карызы, бүгүн аткардык мында бир парыз. Айтыштайм деп жаш балдар аткарды бүгүн ыр жарыш. Оролтуп айттык биз мындан кополтоодой, тарыхтан болгонуң 10,1%. Эскергенибиздин себебин эми бир аз айтып берели. Акындын болсун жарышы, акыйкат сөздүн калысы. Кылымдар бою кыргыздын кыйшайбай келди табышы. Тарых деген тарыхта айырмасы жок анын эскиси менен жаңысы, жакыны менен алысы. Тарыхтан алып сабакты тарых жараталычы. Кыргызыма бак консун, кырышкан жоодон сак болсун. Ар биринин карачы көңүлдөрүң ак болсун, пейилдериң ак болсун. Анан жанаң айтып өткөндөй, алышкан жоодон сак болсун. Айткан ишибиз менен аткарганыбыз чак болсун. Эмгектер кетпей талаага, оң эртеңкиге карачы эстелип калчу так болсун. Кай так десе, кара так эмес, калтырып жаңы жакшы элес, ал ошо тактар дагы ак так болсун. Эй, баракелде, тарыхта так ак болсун, төкмөлөр дайым сак болсун, ээрчишкен эгиз акынга эзели дайым бак консун. 1,5 саат ырдады, болду, эми жетишет. Кечке ырдап олтурса, 5 күн тынбай токуса, булар Гиннеске кирип кетишет. Анда ушул жерден токтотолу. Бар болуңуздар. Ырыскелди Темирбек уулу жана Ак Тилек Кулпейишевке биздин Какей апабыз белек печкегин берип жаткан чак экен. Баракелде, мына мындай кызыкты ким көргөн я, агайындар? Кел эми, кел, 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 келгиле. Ак Тилек Кулпейишев деген инибиздин төккөнүн көрдүңөр. Темирбек, Ырыскелди иниңиздердин, досуңуздардын айтып өткөнүн көрдүңүздөр. Илгери бир чоң концерт берем деп Шаршен атабыз элди ушундай жерге топтоп, кадимки төкмө акындарга окшоп, эртеден кечке 2 саат, 5 саат кептерди козгоп Какей апа. Анан көзүн жумуп алып эле ырдайт экен. Бир маалда көзүн ачса, сизге окшогон бир эле байбиче калыптыр дейт сахнада, элдин арасында. Анан: «Ай, апа, сизге чоң рахмат, элдин баары кетип калыптыр, сиз эле ырымды угуп бердиңиз», — десе: «Айланайын, балам, ырыңа деле ыраазымын, алдыңдагы талпак меники эле, ошону берсең кетет элем», — дептир. Бирок бүгүн бир башкача күн болуп турат. Апаларыбыз талпагын сурабай талпагын берип ордурган ордуң кут болсун, ар дайым сени тыңшап турган биздей болгон журт болсун деп, мына мындай сонун көпчүгүн берип турат. Чып чынын айтканда, Шаршен атабыз ал айтыштын антоними болсо, бүгүн Ак Тилек Кулпейишев синоними болду окшойт. Көпчүгүң кут болсун, баракелде. Анан Темирбек инибизге дагы кол чабуулар. Ушул жерде, мынакей, көпчүктүн бир түгөйү сенде экен. Экөөңөр ушул көпчүктү көп жерлерге барып салып алып, баяндан балдай тилге алып алып, элди журтту кыдырып ырдап жүрө бергиле. Ар дайым көпчүгүңүздөр астыңардан түшпөсүн, барган жериңерге ыр төгүп. Тасмалыңарды жая калган асылдардан болубуз. Келиңиз эми, Какей апа, бир сахнага чыгып бата берип койду окшойсуз. Баракелде. Ай, барей, кандай сонун керемет белек! Какей апабыз көптөгөн айтыштардын көрүүчүсү, көптөгөн айтыштардын жеңүүчүсү деген сыяктуу, көптөгөн айтыштардын көрүүчүсү деген байге ушул апамдыкы. Келиңиз, апа. Биздин мына эки балабыз бүгүн деген ушу өздөрүнүн чыгармачылыгын эл алдына алып чыгып жатат. Өркүндөрү өссүн, келечектери кең болсун. Алдыңкы мурда өтүп кеткен чоң аталарындай жакшы акындардан болсун. Сүйлөсө тилдери таңдайы такылдап так сүйлөгөн, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон балдардан болушсун. Чоң рахмат баарыңыздарга тең. Мына биздин акын балдарыбыз жылдан жылга өсүп келатышат, аябай жакшы өсүп атышат, кудайга шүгүр. Бир убакта биздин жетекчилерибиз сүйлөгөндөй, аз эле акын десе эле, кудайга шүгүр, азыр санап түгөтө албайбыз. Саныңар көбөйө берсин, араңар кемибесин. Мындан дагы чоң чоң ийгиликтерге жетишип, чоң чоң байгелердин башына барып, аман эсен ойноп күлүп, өзүңөр менен өзүңөр көбөйүп, араңар кемибей жүрсүн. Силерди ар дайым ушундай жакшылыктарга, аманчылыкка Аллахтан тилек кылып Бата бериңиз, эки кол. Аллахка ушу силердин аманчылыгыңар үчүн, ден соолугуңар үчүн бата тилегенге даярмын. Балдарым, менин неберелерим десем жаңылбайм. Келечегиңер кең болсун, өркүнүңөр өсүп жүрсүн. Ушундай жаркылдап жайнап эле элге кызмат кыла бергиле, кызматыңар элге жаксын, күлкүңөр күлкүгө улана берсин. Айтканыңыз келсин, Какей апа, бар болуңуз. Кадимки «Махабат дастаны» тасмасында айтышат го, Раймаалы менен Бегимайдын айтышында атам кыргыз жаралганы мындай айтыш болгон эмес деп. Какей апа, чынында ошондой болдубу? Сиз көргөн айтыштардын эң жакшысы болду окшойт. Себеп дегенде, башка чоң айтыштарда 20-30 мүнөт эле айтышабыз, эки балаңыз чыгып 2 саат айтышып салды. Мындайды Какей апам жаралганы көрбөсө керек. Бар болуңуз. Анан «Айтыш тайм» долбоору бул ай сайын же 2 ай сайын боло турган айтыш. Мындан ары дагы ушул жигиттер «Айтыш таймды» улантышат. Бүгүн башталышы ушунча жакшы болду, ал эми уланышы мындан дагы мыкты болот деген ниеттебиз. Албетте, Какей апанын, калк көргөн эненин батасы кабыл болсун. Азыр эне акыны болсоңор, келечекте эл акыны болгула. Силерге чоң рахмат, бар болгула. Карачы, келген элдин кеткиси келбей олтурганын карачы. Ушуну менен биздин «Айтыш тайм» концерти жыйынтыкталды. Жалпыңыздарга чоң рахмат. Эки акын менен бир катар тизилип, сүрөткө да түшүп койсоңор болот.